Биз шаар тургундарынын чакыруусу боюнча Бишкек калаасынын борбордук бөлүгүндөгү Шевченко көчөсүнө бардык. Сыртынан караганда эч кандай көйгөй жоктой көрүнгөн бул көп кабаттуу үйдү Экспострой курулуш компаниясы курган. Экспострой демекчи, бул ишкананын артында Бишкектин мурдагы мэри Нариман Түлеев турары коомчулукта айтылып, ал эми ЖМКларда жазылып келет. Чындыгында эле ОСО KG сайтына көз салсаңыз, негиздөөчү катары Кубанычбек Түлеев деп берилген. Ал эми Экспостройдун кеңсеси Түлеевдерге таандык делген Гум Чынардын имаратында жайгашкан. Демек мурдагы мэр Нариман Түлеевдин бул курулуш компаниясына толук тиешеси бар десек болчудай. Это байке же компания Наримана Тюлеева, да? Да. Биз Шевченко көчөсүнө барганыбызда Экспострой курулуш компаниясы сиздер видеодо көрүп турган көп кабаттуу үйгө катарлаш дагы бир үйдү курганына күбө болдук. Алар интернет баракчасына үйдү тапшыруу мөөнөтү 2024 жылдын 1-чи кварталы деп белгилеген. Үй толук бүткөрүү алдында турат. Учурда курулуш монтаждоо иштери жүргүзүлүп, аны Кайнар аттуу компания ишке ашырып жатканын көрүнүп турган баннерден байкадык. Биздин каармандар көп кабаттуу үйгө кирүүчү жолду Кайнар ишканасы тороп тоскоолдук жаратып жатканын айтып беришти. Хотели бы обратиться к нашим властям. Экспострой ишканасы кетирип жаткан мыйзамсыздык боюнча бийлик өкүлдөрүнө кайрылат элек. Аталган ишкана ушул жол аркылуу жаңы курулган үйлөргө жылуулук турбаларын орнотконду жатышат. Ошол эле мезгилде жанында жашаган көп кабаттуу үйдүн жашоочуларына тоскоолдук жаратууда. Бул жол тосулса бизге өрт өчүрүү кызматынын унаалары кире албай калат. Ошондуктан биз коопсуздугубузду сактоо үчүн мыйзамдын сакталышын көзөмөлдөп берүүгө башкы прокуратурага, мэрияга жана УКМКнын жетекчилерине кайрылабыз. Ошо биз коопсузданып жатканыбыздын себеби биз бир эле көчө барбы Умиталиевадан ушул үйгө кирет машина. И пожарный машина дагы башка техника ушул эле жол менен кирет да, башка жол менен кире албайт. Анан кийин Московскийден бул үйдүн представительдери көргөзүп атат, Московскийден кире аласыңар депчи, аяктан такыр кире албайт. Невозможно оттуда заехать. Тем более бияка пожарный безопасность келген, биякты көргөн. Алар даже эксперт бумага бар да бизде, что бияктан даже кире албайт да. Бул үй незаконно построен. Все равно аресте турду, все равно 2 жылдай, бирок все равно булар квартираларды сатып атышты каким-то образом. По договору сатышты. Да, по договору сатышты. И булардын даже парковочный местосу да жок, балдар ойной турган площадкасы да, аянтчасы дагы жок, баарын бизге кошуп атат да. Ошонун баарын коомсузданып биз кайрылып атабыз да бийлик органдарына. Бизге жардам берип койгула, бизди угуп койгула деп. İşkana menen baylanışı üçün bannerde gözötülgön telefon boyunca çalsak, hiç kim cevap bergen jok. Вызываемый вами абонент не имеет права получить данный звонок. Вызываемый вами абонент не имеет права получить данный звонок. Шаар тургундары береги курулуп бүтүп, тапшырууга даярдалып жаткан көп кабаттуу үйдүн курулушуна Бишкек башкы архитектура уруксат бербегендигин айтышты. Хотели бы обнародовать такой документ. Колубуздагы Бишкек башкы архитектуранын 2018 жылкы документин жарыялап коёюн. Документте бул Шевченко 56 дарегине үй салууга болбой турганы айтылган. Колубузга мына бул документти беришти. Бул катта Бишкек башкы архитектурасы Шевченко көчөсү 56 дарегине үй курууга таптакыр болбой турганын билдирген. Бирок өзүңүздөр күбө болгондой көп кабаттуу үйдүн курулушу эч кандай тоскоолдуксуз эле бүткөрүлгөндөй. Биз Экспострой курулуш компаниясынан үй курууга уруксат кагазды кимден алдыңар эле деген суроо менен кайрылалы деп сайтта көрсөтүлгөн телефон номерлердин бардыгына чалдык. Тилекке каршы жооп ала алган жокпуз. Даярдалган материалды теледен көрүп калып, биздин да өз чындыгыбыз бар, жооп беребиз десе, дайыма эшигибиз ачык.
Мыйзамдуу өлкө курууга аракеттенип келерибиз анык болсо, баарыбыз мыйзам чегинде иш алып барсак деген изги тилектебиз. Мыйзамдуулукту сактоодо кыргызга башы көрүнгөн кызмат адамдары карапайым калкка үлгү болушу абзел. Жөнөкөй элдин укугун тебелебей, тескерисинче алар үчүн камкордук кылуу зарыл.